Саламатсыңарбы окуучулар? Бүгүн бизде кыргыз тили жана адабият сабагы. Биздин темабыз чыпалак бала. Балдар, бүгүн биз силер менен Чыңгыз Айтматовдун чыпалак бала жомогу менен таанышабыз. Сабактын максаты жомок менен таанышабыз, маанисин түшүнөбүз, жаңы сөздөрдү билебиз жана аларды кепте колдонобуз. Жаңы сөздөр. Балдар, берилген сөздөрдү сөздүк дептерге көчүрүп жазабыз. Дүлөй, глухой, жалданып алам, наймусь, жутуп коет, проглотит, качып кутулат, спасается бегством, көк бөрү, серый волк, төө жалбырак, лопух, чыңырат, пронзительно кричит, чыпалак бала, мальчик с пальчик. Бул сөздөрдү эсиңерге туткула. Эми чыпалак бала текстин китепте таап аны окуйбуз. Бар экен, жок экен, бир кемпир чалдын бою чыпалактай баласы бар экен. Ал чөптү эс алып жатса, төө аны жалбырак менен кошо жутуп коюптур. Чыпалак бала төөнүн ичинен чыңырат. Аны уккан кишилер төөнү союп, баланы алып чыгышат. Бир күнү карышкыр чыпалак баланы көрүп калат. Сен кимсиң? Жеп коеюнбу? Өзүңө жаман, ит кылып салам. Ушул сөзүң үчүн сени жейм, деп баланы жутуп коет. Бир күнү карышкыр койго жакындап келет. Ичинен чыпалак бала: "Хей, койчу, мен көк бөрүмүн, койго баратам" деп кыйкырат. Карышкыр эптеп качып кутулат. Эми эмне кылам? Дейт карышкыр. Анда чыпалак бала: "Ташматка бар, койлору семиз. Байматка бар, иттери дүлөй" дейт. Андан көрө адамга барам да, ит болуп жалданып алам дейт. Ошентип карышкыр ит болуп калган экен. Балдар, силерге жумук жактыбы? Эми суроолорго жооп беребиз. Жомок ким жөнүндө? Кемпир чалдын баласы кандай экен? Чыпалак баланы ким жеди? Азаматсыңар балдар, бул жомок силерге жактыбы? Бул жомокту да окудук. Эми балдар, берилген суроолорду дептериңерге көчүрүп жазып, буларга тексттен жооп издейбиз. Саламатта калгыла.